Кайра иштеп, өнөр жай курам, мен иштейм, технологиям бар, мен проектим бар дегендерге мамлекет тарабынан, мына банктар аркылуу, фонддор аркылуу ошол ишкерлерди колдош. Мына азыр ошону баштадык. Финансылык саясаттагы, кредиттик саясат, бюджет саясаттан баардык регионго бурдук. Азыр коммерциялык банктарды дагы буруп атабыз. Ошол региондордо айрыкча айыл чарбасынан, талаачылыктан, мал чарбасынан өндүрүлгөн продукцияны кайра иштетип, сатып алыш боюнча, сатып алып, сыртка алып чыгыш боюнча мына азыр бүт региондорго каражаттарды бөлүп атабыз азыр буруп. Мына ушул башталды. Мен ошо бүгүн мына көрүп, мына япон биздин туугандын жасаганына ыраазы болдум. Буюрса, биз дагы ушундай каражаттарды айыл жерге бөлүп, ишкерлерди колдоп, чакан жогорутуп, бизнести колдой баштасак, бизде деле бар балдар иштей турган, абдан жакшы, бирок колдоо керек да, колдоо керек. Ошону мына колго алып атабыз, буюрса.